Элге эмгеги сиңген, жалпыбыздын сүймөнчүлүгүбүзгө ээ боло алган инсандардын чыгармачылыгынан да жеке жашоосу өзгөчө кызыгуу жаратат эмеспи? Ушундай атактуулардын катарын толуктаган Динара Акулова бул ирет алтын балалыгы, баа жеткис апасы тууралуу баяндап бермекчи. Мен балалыгым Жетигиз районунда Аңөстөн деген айыл бар. Ошо Аңөстөн айылында элемдин колунда чоңойгом. Элем улгайып калган, эл аябай урматтан сыйлаган ыйык киши болчу. Энемде өскөндүктөн энем баягы кичинекей кезинен 8 айынан баштап баккан экен. Ошондо энем колунда жүргөндө ал эми улуу кишилер такыр башкача тарбиялайт да. Эмнеге тийсең, буга болбойт, тиге болбойт. Акырын бас, күлсөң да акырын күл деп. Бизде такыр мурун бала кезинде чында таалим тарбия сабакты такыр башкача алдык да. Негизи кимге окшойсуз? Келбетиңиз, мүнөзүңүз? Мен тайнемдин колунда өстүм, бирок көпчүлүгү мен айтат, атаң окшошсуң депчи. Мен атам окшош экен. Апам өзү жакшы ырдаган, атам комуз ойногон инсандар экен да, бирок ошо турмушка байланыштуу мен кичине кезимден ата энемдин колунда чоңойгон эмесмин. Мен тайнемдин колунда чоңойгом. Ошол кемпирдин кызы болуп чоңойдум. Бир туугандарым менен да чогуу өскөн жокмун. Чогуу өспөсөңүз да бир туугандарыңыз тууралуу бир аз кеп салсаңыз керек. Бир туугандар менен кеп салсам эми алар өзүнчө өсүштү, баардыгы үйлүү жайлуу болушту, баардыгы башка жакта турушат. Бир туугандарыңыз менен бүгүнкү күндө катышыңыз барбы? Бүгүнкү күндө эми бир туугандарымдын баары менен эле сыймын. Мисалы жакшылык болгондо, той топур болгондо чакырышат, барам. Жолугушабыз, учурашабыз, сүйлөшөбүз, кайра кетип калабыз. Ар кимдин жашоосу өзүндө. Алар да бала чакалуу болду, неберелүү болду. Биз дагы бала чакалуу болдук, неберелүү болдук. Мен өзү энем колунда 4 бир тууганбыз. Мен төрөгөн тапкан ата энем колунда 8 бир тууганбыз да. Динара Акулова Суперинфо гезитине берген интервьюларынын биринде үйгө кирип аялдын сыртка чыгып эркектин жумушун кылам деп айткан эле. Көрсө биз билген ырчайым бала чагынан эле тың кыз болуп чоңойгон экен. Эрке өстүм деп айта албайм, себеби үйдүн түйшүгүнүн баардыгы ошо менде болчу да, себеби энем улгайып калган киши болгондуктан үйдү да караш керек эле. Агырыптогу мал жанды караш керек эле. Андан соң окууга дагы барыш керек, сабакты да даярдаш керек болчу. Демек уй саап, малга чөп салып деген башыбыздан өтөт. Уйду саап, малга чөптү салып, койлорду багып, тоокторго жем чачып, анан эртең менен эртең мектепке кетчүмүн. Мектептен келгенден кийин энем ушунча аябай ууз киши болгон. Ошондуктан баягы айылда кыздарына сеп берет го. Ошо шырда коюп, кийиз оюп, энем үйрөткөн жакшы жакшы кол өнөрчүлүктү аябай жакшы көрчүбүз экенбизчи. Эртеден кечке чейин эле ошо кол өнөрчүлүк менен алек болчубуз да. Энем көзөтүп кеткенден кийин мен өзүм студент болуп жүрдүм. Эртең менен сабагыма барып келем, түштөн кийин ошо энем үйрөткөн кийин жакшы жакшы кол өнөрчүлүктөрдүн баарын колдонуп жүрүп ошо балдарымды ошону менен бактым жана окуумду бүттүм. Ошону менен чоң чоң ийгиликтерге жетиштим. Энем ушунча жүрөгү менен батасын берген экен. Ой тилегиң орундалсын балам деди эле. Энем билет болчу мен эмнени максат көздөп жүргөнүмдү. Чыгармачылыктын даңгыр жолуна аттанып элиме кызмат кылып калганыма түрткү болгон менин асыл энем дейт ырчы. Энемдин аты асыл болчу, бирок асыл энем Түмөнбай деп чочуйт эле да. Аябай жакшы көрүп кетсе да Түмөнбай дейт эле, сагынып кетсе Түмөнбайым келдиңби дейт эле. Мен ошол асыл энем менен өмүр бою сыймыктангам, сыймыктана берем. Арбагы ыраазы болсун. Асыл энем айтат эле, сен чоңоюп турмушка чыгып бир балаңды жыттасам, анан өтүп кетсем эч арманым жок деп. Ошо энемдин максаты орундалды. Мен турмушка чыктым, улуу кызым төрөлгөндө алып барып энеме жыттатып, анан ошондо айткам, ой тилегиңиз орундалдыбы десем, орундалды балам, бактылуу бол деп. Өзү негизи бул өзү Куранда да жазылыптыр да, балдар ата энесине эч убакта таарынбаш керек экен.
ата эне балдарын жаман болсун дебейт экен да, ошол балдарым жакшы болсо экен, акыл эстүү болсо экен, бир ата энесине күйүмдүү болсо экен, эл журтуна мындай жагымдуу болсо экен деп бир туура эмес кылган тартип бузгандар үчүн ошоп коюшу мүмкүн экен. Ал эми ата энесине таарынган бала эч убакта бактылуу боло албайт экен. Энеңизге кайсы сапаттарыңыз окшош деп ойлойсуз? Баягы айтат го, күйөөсү менен аялы үйлөнүп жашагандан кийин экөө окшош болуп калат депчи. Ошол сыяктуу эле баягы сени ким багып, ким чоңойтуп өстүрсө ошого окшош болуп каласың деп. Мен көпчүлүк айтат элем да энеңди, энеңе сенин өжөрлүгүң, анан бир ишти баштаганда ошону бүтмөйүнчө мындай ошону бүтмөйүнчө эс алмай жок да. Мен мисалы азыр деле кээде отуруп мындай бош болуп калган учурумда картина токуйм да, атайын картиналардычы, ошону жазатканда аябай кызыгып кеткендечи, эртең менен 5-6га чейин уктабай отура берем. Анан ошону айтып калышат, бул энеңе окшоштугуң, ошо өжөрлүгүң, анан бир ишти баштасаң акырына бүтүргөнүң ошо окшош деп айтышат. Билебим, сиз өзүңүздү кандай апамын деп ойлойсуз? Кандай аябай строгий болушум керек да, билбейм. Эми ар бир эле эне балдар үчүн жакшы апа болгонго аракет кылат экен. Мен деле ошо эл катары эле менин энем мени кандай тарбияласа ошондой эле жакшы апа болгум келет. Анан баягы болбой эле убакыт саат өзгөрүп билинбей эле, азыркы жаштардын талабы бөлөгүрөөк кичине. Кээде түшүнөм, кээде түшүнбөй кетем. Мына мен азыр кенжетай кызым Маликам деле кээде мама мындай дегендей десе экөөбүздө келишпестиктер болуп кетет да, айтам биз деген мындайды билчү эмес элек десем, ал деген силер, бул биз деп талашып келет да, анан экөөбүз урушуп кетебиз кээде. Эми ностальгияга бөлөнгөн маек Динара Акулованын каалоо тилеги менен аяктады. Бул жашоодо баардан кымбат, баардан баалуу ата эне, анан бир тууган деп айтылып келет экен. Ошондуктан ата энелерибиз аман болсун, балдарын чайын ичип бар болсун, балдары жакшы болсун, ата энелери эч убакта карыбасын, жубайлары жакшы болсун, баардыгы бактылуу болсун, ата эненин ой тилек максатын орундасын.